Салам алейкум, урматтуу мусулман бир туугандарым! Кудай буюрса, сиздер менен мен бүгүнкү өтө орчундуу маселе боюнча бир аздан токтоло кетсемби дедим. Мына азыр бизде кум шекер кымбаттады же башка азык түлүк кымбаттады деп туруп, элдин баары бир дүрбөлөңгө түшүп аткан убакыт. Ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, кээ бирлер өз товарын кымбат сатып же болбосо бир пайда көрөйүн деген бир максатта бир иштерди кылып аткандарын бир байкап атабыз. Ошол нерсе боюнча бизде шариятыбызда эмне деп айтат, биздин шариаттын көрсөтмөсү кандай? Бизде пайгамбардын хадисинде келет: Соодагер ырыскыланат, мухтакир каргышка калат», — дейт. Мухтакир дегени бул шариятыбыз боюнча бүт азык түлүктөрдү жыйнап алып туруп, кымбаттаса сатамын деп туруп, ошо кымбаттатып, мындайча айтканда, кээ бир монополия кылып алган болсо, ошону мухтакир дейт. Мындай адамдар каргышка калат. Бул биздин эмне, шариятыбыздын көрсөтмөсү. Эми пайгамбарыбыздын убагында деле, андан кийинки деле соодагерлер болгон. Ал соодагерлер кандай амал кылган, кандай иштеген, ошол жөнүндө сиздерге мен бир эки ооз сөздү айтып кетейин, иншалла. Бизде Имам Азам рахматуллахи алейхи, биздин ханафи мазхабынын жол башчысы, ушунчалык өтө бай соодагер болгон. Ошол Куфа шаарында эң чоң дүкөн ошонуку болгон, жалаң эме, жибек кийимдерди саткан да. Ошондо бир эки мисал менен айтып берейин. Бир аял келип калды дейт. Бир аял келип калып туруп, өзү баягы соодада баягы бир көйнөктүн баасын деле билбейт экен да. «Мен ушул көйнөктү, мага бирөө белекке берди, ушуну мен сатамын, мен муктаж эмесмин буга», — десе, «Канчага бересиң?» — деп сураса, Имам Азам сурады да. Сураса, тиги аял 100 дептир. «100 дирхамга берем», — десе, «Жок, андан кымбат турат», — деди дейт. «200», — деди дейт. «Андан да кымбат турат», — десе, «300», — деди дейт. «Жок, андан кымбат бул», — десе, «400» деген экен дагы. «400» деп алып туруп, «Эмне, сен мени мыскылдап атасыңбы?» — деп, ушунчалык эмне, кыжырданып кетти дейт. Ошондо Имам Азам: «Жок, бул андан дагы жакшы баада турат», — деп туруп, дагы бир кишини чакырды дейт. «Сен айтып берчи, ушул экөөбүздүн ортобузда бул кийим канча турат?» — десе, «500 дирхам турат», — десе, жанагы аялдан 500 дирхамга сатып алды дейт. Мына, көрбөйсүздөрбү? Демек, Имам Азам бул жерде эмне, эптеп пайда көрөйүн эмес, бирөөгө дагы пайдам тийсин деп туруп, кымбат сатып алды. Бул маселе, бул өтө ойлоно турган маселе. Экинчи дагы бир маселе бар. Бул жерде Имам Азам өзүнүн жакын туугандары, тааныштары, досторуна эч кандай пайда көрбөйт экен да. Бир досу дейт: «Менин балама бир кийим керек болуп калды, ошол кийим болсо караштырып берчи», — десе, «Азыр менде жок, түстөрү кандай болуш керек?» — деп сурады дейт. «Келип калса айтам», — деп, жуманын аягында келди дейт. Келгенде тиги досун чакырып туруп: «Мынакей, сен айткан кийим келди, ал», — деп туруп. «Канча?» — десе, «1 дирхамга алсаң болот», — деди дейт. «Сен мени тамашалап атасыңбы же маскаралап атасыңбы? Кандай 1 дирхам?» — десе, «Жок, дос, мен тамашалаган жокмун, маскаралаган жокмун. Ушул эки кийимди мен 21 дирхамга алдым, баягы алган баам. Анан бирөөсүн мен 20 дирхамга саттым, экөөнү бирге мен 21ге алганмын. Ошо 1 дирхам калды, ошо 1 дирхамды бер, мына бул сага менин болгон жардамым болсун, мен сенден пайда көргүм келбейт», — деп, ошого ушундай бир көмөк көрсөткөн экен. Мына, туугандар, демек, элестетип көрүңүздөр, ушундай бир деңгээлде соодагер болуш керек, бирөөнүн акысынан коркуш керек. Мен дагы бир окуяны айтып туруп, өзүмдүн сөзүмдү мен бүтүрөйүн. Бул жерде Имам Азам Хафс ибн Абдурахман деген бир шериги болгон, экөө чогуу иштеген. Ошого бир күнү ошо эмелерди, товарларды жөнөттү дейт. «Ушундай товарлар бар, жакшылап сат, арасында бирөөсүндө айыбы бар, ошол айыбын айтып туруп, андан кийин сат», — деп айтты. Анан ошол айыбы бар товарды айтканы, ал тиги унутуп калганбы, бүт товарларды сатты дагы дейт. Бүткөндөн кийин «Аябай көп пайда калды, сонун саттым», — деп туруп, Имам Азамга сүйүнчүлөдү дейт. «Жанакы мен айткан ишти аткардыңбы? Ошол бааны алганда ошол бир кийимдин айыбы бар эле, ошонун акчасын азыраак кылып саттыңбы?» — деп сураса, «Мен унутуп калыптырмын», — десе, «Эми менден ошо сатып алган адам нааразы болсо, бул кандай болот экен келечеги? Демек, менин жеген тамагыма арам нерсе аралашып кетишинен коркуп туруп, ошол товар эле эмес, пайда эмес, ошо канча товар болсо, ошонун бүт баардык баасын, — дейт, — эсептеп туруп, ошонун баарысын ошол кишинин атынан садака кылып жибер», — дейт. Мына, туугандар, демек, биз азыркы күндө эл кыйналып аткан убакытта арам нерседен коркушубуз керек. Биздин соодабыз берекелүү болсун, аз болсо дагы саз болсун деп кыргызда айткандай, үй бүлөбүзгө жугумдуу соодагерлерден бололу, туугандар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.